Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Ош шаарынан Өзгөн районунун Чыралы деген айылына карай бет алдым. Анткени бүгүн өзгөчө чыгарылыш болгону турат. Себеби буга чейин алтындай болгон энелерибизди, ошол энелердин кан жанынан жаралган балдары, уул кыздары куттуктап келген болсо, бул жолу таптакыр башкача. Анткени Россиянын Екатеринбург шаарынан Зубаш деген айым өзүнүн кайненесин, энесин эмес, апасын эмес, кайненесин куттуктаганы бизге ушул «Менин энем» программасынан буйрутма берди эле. Ошол айымдын суранычын аткарууга бел байладым. Кызыктын баары алдыда, биз менен бирге болуңуздар. Кайнененин келинине болгон ыраазычылыгын сиздерге чагылдырып беремин. Кандайсыз, эне, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Россияда Екатеринбург деген шаарда бир Зубаш деген келиниңиз бар беле? Ошо келиниңиз бизге, сизге, бизден суранып, сизге бир өзүнүн бир куттуктоосун билдирейин деп, бир өтө көп подаркаларын да берип жиберди эле да. Ошону алып келгени, сизге жеткизгени келдим. Бул «Менин энем» программасы, анын алып баруучусу мен, Өмүрзак Азимкулов. Рахмат. Мына ушинтип сиздердин үйүңүздөргө жетип келдик. Ушу сиздердин баягы сүйүнүчүңүздөргө ортоктош болуу максатында. Мынакей, келиниңиз менен сүйлөшүп коюңуз. Рахмат. Мына. Ассалому алейкум, мама. Валейкум ассалам, садага болоюн. Кандай, тынчсыңбы? Кандай, жакшыбы? Жакшы. Мама, кечирип коюң, апамдар келет деп алдаганга туура келди, ушинтип алдаш керек экен. Кечирип коюң, ошол мен сизге сюрприз жасайын дедим эле. Ушул Киргиле. белегимди кабыл алыңыздар. Рахмат. Мама, оорубаң. Ден соолукта чың болуң. Көңүлүңүз кандай? Көтөрүлдүбү, көтөрүлбөдүбү? Жакшы, мен аябай сүйүнүп атам, жакшы. Рахмат. Мен аябай сүйүнүп атам, кызым. Бул Ооба. кызыңызбы же келиниңизби? Менин келиним, бирок кызымдай эле болуп калды. Муну сүйлөгөн сайын кызымдай эле кабыл алам. Ушул Киргиле мен үйгө кирип. Апаман да мурун кайненеми куттуктайм деп, мына ошентип өзү сөз берип, мына куттуктап атат да. Рахмат, садага болоюн. Рахмат, ыраазымын. Азыр эми ушул келиниңиздин көзүнчө подаркаларды алып келсең. Кадырыңды кече түшүнбөй, кечир, апа, канча кыйнадым. Алтын апам мээримин төккөн, таңкы чолпон жылдыздай жанар. Таалимиң зор, ыймандуу өскөн, эки дүйнө. Энеге бергиле ушул жерденчи, мына келиндин көзүнчө. Оттор, садага болоюн. Рахмат, кызым, кабыл алдым. Мындан карап туруң. Тынч болуң, оорубасаңыз болду. Кудайга шүгүр, Алла. Мына караңчы, бейишим энем, менин энем деп жазып, ушул Зубаш деген келиниңиз. Рахмат. Мына өзүнүн менин апаман дагы улуу адам деп туруп, сизди мына ушинтип сыйлады да, мына караңчы. Рахмат. Аксакалга аракет, аксакалга да подаркасы бар эле. Ооба. Аксакал чакырып келсең. Бар, бар. Чык, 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 тез келсин. Урматтуу Зубаш айым, мынакей сиздин берген белектериңизди кабыл алдым, садага болоюн. Кабыл алып атабыз. Мына бир сыйра көрүп коюңуз, мына кайненеңиз менен кошо. Мен ушул кайын журтум менен сыймыктанам. Мени жөө бастырган жок. Терең ыраазычылык, мама. Балдарымды карадыңыз. Мен бала бакпадым, азыр коркуп атам мен бала эми болочокто дагы үчүнчү балам төрөсөм кантип болот? Садага болоюн, кыйлаба, кыжалат болбо. Ыйлаба. Ыйлабаң, жан. Ыйлаба. Келе айтабы? Садага болоюн. Болуптур, кыжалат болбо. Рахмат, айттым го мен сага. Мен ошол уста дагы бакпадым, ушул Болуп, кайын рахмат. журтума ыраазычылык билдирейин деп бир айдан бери даярданып атабыз. Рахмат, болуптур. Эме кылып, жан. Ушинтип барып эле, конок болуп эле, кайра бул жака кайтам. Ошого Рахмат, кызым, ыраазычылык рахмат. билдирейин деп неме Майли. кылдым, чечтим, мама. Болуптур, рахмат, садага болоюн, миң марта ыраазымын, кызым, рахмат. Кызым болгондо эле ушунча кылмак да. Россиянын Екатеринбург шаарынан ушундай бир Зубаш деген келиниңизден ушундай куттуктоону күттүңүз беле? Жок, мен мындай күткөн деле эмесмин. Кыздарым зорго иштеп жүрсө деп, бирок аябай сүйүнүп атам. Азыр башкача болуп толкунданып атам. Бул өзүңүз ушул жашка келип ушундай бир куттуктоонун кабыл алдыңыз беле буга чейин дагы? Буга чейин алгам. Эң кичинекей балам ошо бейишим, апам деп, ушу кичине жөнөкөй неме кылчу, бирок мындайларды такыр эле неме кыла элекмин. Бирок биринчи жолу мына ушу гүл болсо дагы ушунча кубанып атам, ушунчалык неме кылды, рахмат. Келиниңиз тууралуу айтып берсеңиз. Зубаш кызым, кудайга шүгүр, эки балалуу, күйөөсү бар, үй мөлкү баардыгы жакшы, жай жайында, кылган иштери да ордундуу. Өзүм, кудайга шүгүр, мына үйүм бүтсө деп жанталашып эле иштеп, кичине неме кылып атат. Муну күткөн деле эмес элек. Рахмат айтам баардыгына. Балам экөө бактылуу болуп, ушу үйү толгон бала, эшиги толгон мал болуп, келечеги кең болуп, ушу балдарынын убайын көрсүн. Өздөрү дагы, келиним дагы, балам дагы балдарынан ушинтип подарка күтсүн, кудай насип кылса. Бул канчанчы келиниңиз? Бул үчүнчү келиним. Үчүнчү келиниңиз. Келиниңиздердин арасынан бир өзгөчө бир касиети бар болсо, айтып берсеңиз ачык эле ушул. Ачык эле ушул кызымды мен айтам дайым эле. Илгерки алиги Парманбене деп койчу эле, ошону сен жакшы көргөн сәттүү келини сен болосуң го дечү элем келгенде эле. Бирок ошондойлугу татыктуу эле келиним. Азыр мына ушул подаркалардын кайсынысы жакты сизге, мына өзгөчө бир? Айрыкча ошо өзгөчө мына менин бейишим, энем деген эң жакшы болду. Энени эле бейишке деле неме кылбай, кээ бир бала чака деле, кыз деле мындай неме кыла бербейт. Бирок мен ыраазы болдум мына гүлүнө, рахмат. Алыста болсо дагы ушинтип өзү жанымда тургандай эле болуп сүйүнүп атам. Ассалому алейкум, кыргыз эли! Амансыздарбы, тынчсыздарбы, ден соолугуңуздар жакшыбы? Өзгөн району Чер Ала айылына мен 12 жыл болду келин болгонума. Бүгүн мен балдарымдын чоң атасы, чоң энесинин урматына бир аз болсо да сюрприз көрсөткүм келди, жылуулук тартуулаймын. Мени ушул кичинемден төрөп, эрезеге жеткирип тарбиялаган өзүмдүн ата энеме терең ыраазычылык. Ата, апа, оорубаңыздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Сиздер мени ушул үй бүлөгө аманат кылып бергениңиздерге дагы бир жолу терең ыраазычылык. Апа, убагында жаштык кылганмын, мени сиз дагы кечирип коесуз деген үмүттөмүн. Анда эмесе балдарымдын чоң атасы, чоң энесине терең ыраазычылык, таазим. Мен ушул үй бүлө менен сыймыктанамын. Азыркы учурда менин эки балам бар, күйөөм бар, ден соолугубуз жакшы, биз бактылуу үй бүлөлөрдөн десем болот. Ушул менин бактымды жаратып, 9 ай көтөрүп курсагына, 9 ай көтөрүп тарбиялап, менин бактымды жараткан мамамга рахмат, атамга рахмат. Сиздер мени 12 жыл койнуңуздарга туз татып катканыңыздарга рахмат. Убагында үй болгуча сабыр кылбай сиздерди кыйнаган күндөрүмдү, ата, мама, кечирип коесуздар. Беш маал намазыңызды окуп, ушу алыста келиним аман болсо экен деп ыйлап жүрүп, беш маал саждага башыңызды ийип, менин дубалайсыздар, дуба кыласыздар. Сиздердин батаңыздар менен бул жакта менин ден соолугум сак, иштерим жакшы, кыжалат болбоңуздар. Ата, мама, сиздерге терең ыраазычылык. Мен сиздер менен сыймыктанамын. Мама, балдарымды кичинекейинен карадыңыз. Мен ушул үйгө келин эмес, кызмын. Атам мени бир дагы жөө бастырбай, ар кыл машиналарга салып жүрдү. Мамама келсек, оор иштерди кылдырбай, балдарымды карады. Мен бир убакта мындай чечимге келбедим. Мен бакыттын ширесин кеч түшүндүм. Баардыгыңыздардан кечирим сураймын. Мен ушул кайын журтум менен сыймыктанамын. Ушул учурдан пайдаланып, эң чоң кайнагамдын 31-март туулган күнү менен куттуктаймын. Ака, туулган күнүңүз менен! Дасторкон жайылсын кенен, бактылуу болуңуз, албетте, балдарыңыз, жеңем менен. Мен мурун монтип өкүнчү элемин, ката ойлогон экенмин. Анда эмесе өкүнгөн күндөрүмдү бир эстеп кетейли. Кызыл гүлүм, кызыл гүлүм гүлдөдү, ага да көп эле конгон жок. Мен де студент болуп, кызыл диплом болгон жок. Аппак гүлүм гүлдөдү, ага да көп эле конгон жок. Арман ай, аттиң ай, эч болбосо ак көйнөк кийген тоюм болгон жок. Мен ушинтип өкүнчү элем, кыска ойлопмун. Азыр менин дипломум болгондой, ак көйнөк кийгендей, эки эсе бактылуумун, эки эсе бактылуумун. Мен кеч түшүндүм бакыттын сезимин. Алыста жүргөн үчүнбү, бул бакыттын даамы аябай ширин экен. Мама, мени бир ирет кечиресиз, эки ирет кечиресиз, кыз болгонго сизге даярмын. Мама, мен сизди туулган күнүңүзгө кылбадым бул белектерди, майрамдарыңызга кылбадым бул белектерди. Сиз ар күнү бизден жакшы сөз укканга даярсыз. Жакшы сөздү ар күнү, ар убакта угушуңуз керек. Сиз ушуга татыктуусуз, мама. Жети баланы өстүрүп, тарбиялап, анан дагы анын да балдарын тарбиялап, бул эненин түйшүгү. Анчалык баланы тарбиялаш кыйын. Сиз бактылуу чоң энесиз. Асырайт балам деп мээрим толгон жүрөк, айланып күйүнгөн эне гана аруу толгон жүрөк. Сан ойлор карыткан, сана тарткан жүрөк, жарык шам сиз ар бир таң жол карап күтүп жүргөн. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм берекен, сагынычта улуңуз ар күнү. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрдүңүздөр, байкадыңыздар, мына ушул Өзгөн районуна караштуу Шер Ала айылындагы Зейнекан эне бүгүн 62 жашка толуптур. Муну биз жогоруда айтып өттүк дагы бир жолучу. Мына биз азыр ошол эненин үйүнүн алдында турабыз. Эч качан элестеткен эмес да, биз дагы элестеткен эмеспиз. Бул биз ойлогонбуз, бул өзүнүн апасы экен деп, көрсө кайненеси экен. Азыр ушул кайненесинин өзүнүн очогуна, үй жайынын ичине кирип, кеңири маалымат берип, андан ушул келини тууралуу ой пикирлерин, сүйүнүчтөрүн ортого салып дегендей ушундай жакшы жаңылыктар менен бөлүшөбүз. Биз менен бирге болуңуздар. Мынакей, Зубаш келининин ошол Екатеринбург шаарынан атайын берип жиберген саатын кайнатасына тагып атабыз мынакей. Тапшырып коелу. Кана? Кандай тагат? Болду, ошондой тага бер, кызым. Ушул саатты жакшылыктарга пайдаланып, Зубаш келиниңиздин атынан жакшынакай кылып таап, убактыңыз бекер кетпес, бекер кетпесин, э? Рахмат. Келиним деле эми Кудайга шүгүр, келгенден бери баардыгыбыз ата эне деп урматтап, бир туугандардын баарына урматтап, ысык нанын, чайын коюп, жакшына кылып эле келди. Көп жылдар биздин колубузда жашады. Эми бир эки эле жыл болду үйлөрү бүтүп, эми кичине бүтпөгөн жерлери бар, ошолорун деп Россияда жүрөт. Кудайга шүгүр, үлгүлүү келиндердин арасынан бири бири менен жакшы жаман айтышпайт. Биринин ишин бири кылып, кадимкидей эле эже сиңдүү болуп калышты. Азыр алты келиним болсо, алты кызым болуп, баардыгы бири бирине бир тууган болуп калышты. Булар да жакшы кабыл алып, жеңем дешип, ал дагы келиндерим дешип, буларга баардыгын саламын, дубайын айтып, ушуларга ошентип отурушат. Мына азыр ушул сиздин келиниңиздин куттуктоосун бүтүн дүйнөдөгү бүтүн кыргызмын деген адамдардын баары көрөт да. Ооба. Ушу башка келиндерден сиздин келиниңиздин айырмасы эмнеде? Акыл эстүү, жакшы, кыларман, баардыгын өзүнүн тапканын жакшы сарамжалдап, жакшы неме кылат. Жолдош экөө да жакшы, бактылуу эне, эки уулу бар, кудайга шүгүр. Уулдары бири төртүнчү класс, бири үчүнчү класс, жакшына чоңоюп. Эми ушул буларга бакыт тилейбиз, бири бири менен ынтымак жашоосу жакшы болсо болду. Кыздарым деле баардыгы эле ошондой болот деген үмүттөмүн. Келгенде эле мен мына дагы айтпадымбы, дагы эле айтканмын: илгери жети балаң бар, жети келиниң болот, кайсынысы жакшы болот дегенде, алып албай электе эле мен ушул кызга айтканмын: сен болосуң жакшы, ошо саттуу келин, экономист, баардыгын сен башкара турган келин болуп калат окшойсуң деп койчу элем тамашалап. Анан азыр ошондой эле баардыгы эле. Келиниңизди сагындыңызбы? Ой, сагынып, кечээ ыйлап, азыр зорго басылдым. Кечээ ушундай ыйладым толкунданып. Каерин сагынасыз эми, эмнесин сагынасыз келиниңиздин? Акыл эси, кылган иши баардыгы эле жакшынакай эне, үйдө отурат балдарын карап, өзүнө жетерлик акылы бар, жакшы кыларман, баарын кылат, тарсылдап, айтпай дебей эле жасап кое берет баардык ишин өзү эле. Эми ушул ата энелик бир рахматыңызды айтсаңыз, кайненелик рахмат. Эми мен эмне демекмин? Ушу кыздарым катары, балдарым катары баардыгын эле жакшы кабыл алам. Ошонун ичинен ушул кызыма дагы кудайым узун өмүрдү аябасын, эселеп эселеп берсин, мындан дагы уулдуу кыздуу болушсун. Ушу салган үйлөрү ак жолтой болуп, өнүп өсүп, өздөрү менен өздөрү болсун. Азыр ыйлагым келип атат. Ошол менин келиним эмес, кызым эле болуп калды. Жакшына болуп отурат, баардык нерсени урматыбыз жайында, баардыгыбыз экөөбүз тең урматтап, сыйлап. Ашим аба, мына ушул атайын Россиянын Екатеринбург деген шаарында жашаган, азыр убактылуу жашап, иштеп жүргөн келиниңиз Зубаш деп айтты бизге. Зубаш деген келиниңиз ушул кайненеси менен кайнатасын өзгөчө бир куттуктагысы келген экен. Биздин YouTube каналыбызда «Менин программам» деген белгилүү каналыбыз бар. Ошол каналдан, кудай буюрса, чагылдырып, ушул эки мен үчүн бул дүйнөдө эң бир ыйык деп эсептелинген адамдардын сөөгүн агартып коеюн деп бир ниет кылган экен да. Рахмат. Ушул келиниңиз тууралуу бир аз айтып берсеңиз. Кандай кабыл алып атасыздар мына ушул келиниңиздин куттуктоосун? Келин эмес эле, бизге кыз эле болуп калган, кызыбыз эле. Рахмат ошого, ден соолук болсун, ишине ийгилик болсун, бала чакасы менен тынч болсун, бала чакасына балам экөө баш көз болуп жүрө берсин. Рахмат, садак болоюн, Зубаш. Мен миң марта сага ыраазымын, кызым. Мен муну жытакыр күткөн эмес элем, аябай ыраазы болдум өмүрүмдүн аягына чейин. Кийин мындай подарка дагы аламбы, албаймбы, ону Алла билет. Рахмат, кызым, миң миң мертебе рахмат. Кызым жок деп капа болот элем, бирок мен такыр капа болбойм эми. Кызыман дагы, баламан дагы артык кылды. Аллага ыраазымын мен. Көп жашаң, эне, ден соолугуңуз чың болсун. Ушундай келиндердин кучагында ойноп күлүп жүрө бериңиздер. Рахмат. Жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта уулуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, арубак күйөрүм, энекем ай, апакем ай, апакем ай. Апа, сизге каалоорум узун өмүр, Жашоодо баардык каалоолорду, тилектерди каалайм сизге. Биздин пешенебизге ар дайым жылмайып жүрүңүз. Ошо сизге бакыт каалайм, жаштык каалайм, эч оорубаңыз. Атам экөөңүздөр бактылуу болуңуздар. Мен жетинчи келин болом. Анан апама келин болгонго жок өкүнбөйм. Апам жакшы, баарыбызга бирдей тегиз. Ошо апам характери, апам мындай таарына бербейт, урушса деле кайра эле күлүп эле, кайра эле сүйлөп эле кетет. Биз деле ошентип эле неме кылып кетебиз, урушпайт деле. Кээде ката кетиргенибизде «мындай кылгыла» деп айтат. Кеп кеңештерин, э? Ооба. Ооба, бул чоң атам менен чоң энем эң чоң баласынын кыздары болобуз, неберелери. Чоң энем жакшы, келиндерине золдук деле кылбайт, кыйкырбайт. Анан кийин ачык айрым, ар дайым бизге өзүнүн насаатын айтат, андай болгула, мындай болгула деп. Бирөө силерге катык айтса, жаман албай, анын жакшы тарабын дагы ойлогула дейт. Анан ошо. Дарбыз чагыптыр, гүлдөр тагыптыр, ага чапан кийгизип, апам жакшы багыптыр. Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебе дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Чоң ата, чоң эне, ата, апа, мен силерди жакшы көрөм. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болуңуздар. Чоң ата, чоң эне, ата, апа, мен силерди жакшы көрөм. Өмүрүңөр узун болсун. Ар бир эне мына ушундай мындан дагы артык сүйүнүчкө, курсантчылыкка татыктуу деп ойлойбуз. Ошондуктан ар бириңиздер мына ушундай энелердин, аталардын баталарын алып турсаңыздар, эч качан жаман болбойсуздар. Сан ойлор карыткан, сана тарткан жүрөк, дүйнөмдө жарык шам. Сиз ар бир таң жол карап күтүп жүргөн. Ало апам, апакем, жаным, дүйнөм берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм энекем ай, апакем ай. Ака, жеңе, силердин биринчиден ден соолугуңар болсун, чын ден соолук, узун өмүр, иштериңерге ийгилик, бактылуу карылыкты сүрүңүздөр. Ушу келиндердин чайын ичип эле небере чебере күтүп, тойлорду кылып жүрө бергиле. Рахмат балам, ушул энелердин балдарына деген урматтоолорун өз убагында жеткирип, ушундай жакшы урмат сыйды Эненикин балага, баланыкын энеге жеткирип, баардык кабарларды убагында жеткиргениңиз үчүн рахмат. Аз да болсо мынантип биздин көңүлүбүздү көтөрүп, ушул жакшы программа. Өзүңө узун өмүр, чын ден соолук каалайм, балам. Ишиңе ийгилик. Кыргыздын энелерин дайыма ушинтип көтөрсөңөр, силерге рахмат, балам. Омин. Энекем ай, апакем ай, апакем ай. Урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо мына ушул программаны жыйынтыктап жатып, ар бир эне мына ушундай сыйга татыктуу, караңыздарчы, кандай бактылуу учурларды көрүп атасыздар. 5 мүнөттүк болсо дагы, 10 мүнөттүк болсо дагы, же 3 мүнөттүк болсо дагы мына ушундай аруу сезимдерди, жан дүйнөдөн чыккан таза сезимдерди энеңиздерге билдирсеңиздер, Кудай алдында дагы, энеңиздердин алдында дагы бир ак жана таза, анан татыктуу инсан болот элеңиздер деген бир ниетти айтып, бүгүнкү программаны жыйынтыктаймын. Кийинки энелердин бактылуу көз ирмемдеринен жолукканча эсен туруңуздар.